Саламатсыңарбы, урматтуу шаардыктар! Биз бүгүн шаардын Абдрахманов менен Киев көчөнүн кесилишинде мынакей атайын чоң мындай коомдук жай бар. Ошол жайды азыр проект долбоорун жасатып, жакшы, заманбап проект жасап, бул жерге элдер эс алган, мындай жакшынакай, баягы силер көргөндөй, чет өлкөдө жакшынакай коомдук эс алчу жайларды жасап атабыз. Бул шаарга алдыңкылардан болуп жасалып атат. Ушул 1-Май районунда бүгүн дагы ушу биздин мэрибиз келип көрүп, аким ушуну жактырып, колдоп, азыр ушул күндө ушул проект иштеп чыгып, бир жуманын ичинде уже иштикке киргизебиз. Бул проект өзү негизинен аябай мындай элдерге маанилүү, шаардыктарга. Анткени мындай проекттерди биз көбүрөөк өркүндөтүп, шаарды мындай маанилүү, таза, ушундай кооздук жерге, жайларга айландырышыбыз керек да. Мындай негизги проекттин негизи ушундай болот. Мынакей, элдер келип, мынакей, жайгашып, бул жерде жана кичинекей кофе ичкен жайлар болот, туалети болот, гүл сатуучу, алуучу жерлери болот, кичинекей эми дүкөнү болот. Ушундай сыяктуу жери бар, чакан, чоң эмес эми, чакан да. Ошо менен баягы жакшынакай, заманбап дизайн менен жасалган бир жакшынакай коомдук жер болот.